Кутмандуу кечиңиздер менен айымдар жана мырзалар, эфирде сиздер менен кечки Бишкек көрсөтүүсү, амансыздарбы? Кайрадан сиздер менен амандашып жатканыбызга өтө кубанычтабыз. Демек, алдыдагы жарым саатты биз менен бирге өткөрүңүздөр. Биринчи бөлүктө мен болом албетте, жана ошондой эле экинчи бөлүктө менин экинчи кесиптешим Эмиль Эсеналиев азыркы учурда даярдыкта турат. Бүгүнкү конокторубузга тамашаларын даярдап турган кези. Ал эми бүгүнкү студиянын ырчылары жөнүндө айтып отурсак, өтө атактуу инсандар, буга чейин көптөгөн ийгиликтерди багындырып келген инсандар. Бир сөз менен айтканда, учурдагы популярдуу ырчылар Курал Чокоев жана ошондой эле Нурмат Садыров. Чоң рахмат. Кол чаап кал. Ассаламу алейкум. Студиядан көргөнүзгө кубанычтабыз. Амансыздарбы? Аман эсен. Рахмат, Кудайга шүгүр. Кубанычтабыз биз дагы. Бизде жаңыланган студияда жаңыланган долбоордо келип отурганыбызга, биринчилеринен болуп атканыбызга аябай кубанычтабыз. Жакшы. Ийгиликтерди каалайбыз. Чоң рахмат. Буюрса игилик болот. Бишкекти ушинтип жаркыратып эле көрсөтө бергиле. Игилик. Күнгө карабай, Кечинде дагы көргүбүз келет. Сиздерге рахмат, ушу кечкенине карабай, тойлорго карабай ушу эфирге келип берип атканыңыздарга. Тойлор кандай болуп атат? Ошолдон кеп баштайлычы. Азыр ден соолуктан биринчи эле тойду сурап калса керек, э? Тойлор жөнүндө кеп калсак, азыр налогу иштеген бар телевизорго жакын отуруп калышчу эле. Той жок быйыл, Той жок быйыл. Былтыркыдай жок да кой. Жакшы, Кудайга шүгүр бар. Той болуп атат. Кудайга шүгүр. Бишкекте ресторандар көбөйүп атат, той бергендер көбөйүп атат. Андыктан жакшы. Ырчынын, өнөр адамынын ниети түздөп коет го. Кыргызда той болсун, ыры болсун, майрам болсун деп, аны биз ошол жака барып кызмат кылалы деп эле жүрөбүз. Тойлор баардыгыбызга эле жетиштүү го дейм, э? Ооба, Кудайга шүгүр. Чында эле мындай ниетибиз таза. Түз той болсун, жакшылыктар. Негизи эле бардык Кыргызстанда жакшылыктар көп болсун деп биз ниет кылабыз, тилек кылабыз. Бүгүн кечки Бишкекте келгенибиздин себеби дагы ушу кечки Бишкек деген жаңы ачылган программада дагы бул жакта да бир жакшы нерсе болсун, майрам болсун, шаң болсун деп келип отурабыз. Ырдап коеюн дебесиң. Эми ырдай берели. Биз жүргөн жерде бардык эле майрам болсун, шаң болсун, бардык өнөр адамдары жүргөн жерлер. Жакшы, баракелде. Анан той деп калдык. Анан элдин арасында баягы айыл жергесине барсаң көп айтып калышат, ырчыларым бар эле тойго кетип калып, концерт көрбөй калдык, концерт болбой калды деп. Ошо айыл жергелерине бир концерт коюп баруу пландары болуп атабы? Мындай айыл жергелерине болгондо, мисалы, белгилүү райондор коюп атасыздар, андан ары мындай аз калк жашаган айылдарга чейин баруу дегендей. Азыр ошол тойго кичине байланышы бар болуп калышы мүмкүн. Ошол, себеп дегенде айылдарга барганда мурдагыдай концерт коеюн десең, азыр көп жерлерде клубтар деле эскирип жетип калган жерлер бар. Балким коеюн десең деле команданын расходу, концерттер арзан болот. Кымбат койсоң эл көтөрө албай калат. Анан биртке акча эч нерсеге жетпей калат командага да. Ошонун себебинен дагы бир чети көбүнчө элдер жакшылыктарда кызмат кылып жүрөт деп ойлойм. Чында бул аябай чоң тема. Анан мурун мисалы үчүн улуу поколениядагы байкелер, эжекелер айтып калат, биз деген айыл-майыл кыдырып концерт койчу элек депчи. Бирок ал кезде ошондой план бар болчу да. Мамлекет жагынан каралчы, бул жакка барып концерт коюлса, кандайдыр бир плюстары бар болчу да ал нерсенин. Биз барабыз концерт коебузбу, эл манайын көтөрөбүз, концертке эл келбей калат, ошентип жүрсөк дагы бизге эч ким мындай план коюп, же биз эч жерде иштебейбиз, өзүбүз менен өзүбүз дегендей. Бизге кийин эч ким келип туруп азаматсың деп кол кыспайт да. Ошондуктан анан барган күндө дагы концерт тойлордон артисттер көрүп берип, концертке барып көргүсү да жок да, чынын айтсам. Андыктан концерттердин заманы өтүп кетти го деген ойдомун. Эми мен өзүм жөнүндө айтып атам. Башкалар барып коюп атышат, бирок аябай саны аз. 1-2 артист барып концерт коюп атат. Ошолордун концертине эл келип атат. Бизге келбей атат, ошондуктан биз барбай атабыз. Айылга чейин барсаң кол кыспайт деп жакшы айтып кеттиңиз. Тойдон жакшы кол кысат. Кысканда дагы мол кысат, Тойдон себеп дегенде биз кайра Бишкекке, Борборго концерттерди коюп атпайлыбы? Ырларды жаздырып атабыз. Азыр интернет аркылуу көптөгөн көрөрмандарга биз наоборот жакын болуп калдык. Клиптерибизди тартуулап атабыз. Ошонун бардыгы тойдон жакшылыктан тапкан акчага биз
кайра эле бир жылда бир концерт берсең ошончо расход болосуң, туурабы? Заманга жараша да, мисалы үчүн. Азыр биз мурункудай эл кыдырбасак дагы, азыр ыр жазып клип тартсак, бул кеңири тарап айылдын ар бир бурчуна, Кыргызстандын любой жерине барып, азыр биздин клиптерди көрүшөт да. Мурда айда жылда бир клип тартылса, азыр кааласаң ай сайын клип тартсаң болот. Себеп дегенде баягы мүмкүнчүлүк кичине көбүрөөк да мурдага караганда. Мурда тапкан акчаңы бир ырын жаздырсаң, клип тарттырганга чейин көп иштеш керек болуп. Азыр той топур менен иштеп эле клип тартканга Өтө сөзгө чечен адамдар чакырып алып турмун эфирге. Мага сөз жетпей калып атат. бул чындыкты айтып Ачуу чындык деп эле. тура кабыл алабыз. Заманга жараша иш кылып атабыз азыр эми. Жакшы. Келиңиздер эми эфирдин башына бир жандуу үн менен ырдап, кандай дейсиздер? Балким экөөңүздөр бир ыр тандап алып, Нурмат Комуз чертсе, чогуу бир чыгарма ырдап берсеңиздер, анан биз суроолорго өтсөк. Нурмат баштасын. Билсем кошулайын. Не ырчылар ырдап калгылачы десе эле баарыңар эле саройду ырдай бересиңер дейт го. Баарыбыз эле саройду билебиз да дейбиз. Анан экөөбүз эки голос менен акапелла ырдап берели биринчи анда. Давай. Кайсы Комуз менен Комузду кош. комуздурган соң Комузду арнат. эфирге чейин күлүп алсам болмок экен, экөөңөр сүйлөштүрбайсыңар, мен күлө берейин. буйбуйду чертип кана ырдап койдум. Сүйлөшүп деп калыңыз. Нурмат мырза көз эфирден айтып кетпесек болбойт. Урматтуу телекөрүүчүлөр, жакында гана Курал Чокоев үйлөндү. Куш болуңуз, бекем болсун, бир кол чагып коелу. Рахмат. Куш болуңуз, бекем болсун, бактылуу болуңуздар. Рахмат. Кыргызстандагы алдыңкы үй бүлөлөрдөн болуңуздар. Жуксун, мен кол кысып кармап коеюн. Жуксуда жуксун буйруса. Мен да үйлөнөйүн, сүйүктүмдү табайын. Буйруса. Табат Бактылуу экен. болуңуз. Неге шашпаш керек экен да? Издеп жүргөн адам сөзсүз түрдө табат деген. Кандай экен үйлөнгөн? Сонун экен. Айырмасы. Айырмасы. Жоопкерчилик көбүрөөк болот экен. Үйгө мурун үйдө мен күткөн адам жок эле да. Үйгө кеч барчусуз. Каалаган учурда барчумун. Кээрде эртерээк барсам жалгызсырап отуруп калчумун. Студияда эле жүрчүсүң. Көбүнчө көчөдө эле жүрчүмүн, досторума барып жолукчумун. Азыр болсо жумуш бүткөн соң дароо үйгө барыш керек деген программа бар да. Тың жумуш бүттү, үйгө барыш керек болду. Программабы же чалабы? Жок, чалбайт. Чалбайт, Программа өзүм. Эми мен баягы установка кылып алгансыз программаны. 20 жашта, 22-23 жашта үйлөнүп, жаш болсом бир жөн. Азыр уже 30тан ары өтүп, токтолуп деле калгам, буга чейин делечи. Анан ушул мага жетишпей атыптыр да көрсө жашоомдо. Бир нерсе жетишпей эле 30тан өткөнүн, бир нерсе эле болуп баягы өзүм билбей жүргөмүндө көрсө ушул экен. Токтолуп деп калбадыңыз. Мен бир суроо бергим келип атат да. Бул өзүңүздүн деле сүрөтүңүздүн деле алдына элдер ойлорун жазып калатчу. Ушу Курал бир токтолбой койду, аны ушинтип чалгандап деген сыяктуучу. Эми кээрлерге мындай шайыр жүрсөң ойлойт экен. Тескери түшүнөт. Тескери, жаман түшүнөт. Анан негизи мен өзүм жашоомдо мына шайыр жүргөнү жакшы көрөм да. Эч кимге жамандык кылбайм, эч кимди жамандабайм, жаман сөз айтпайм, бирок шайыр жүргөнгө аракет кылам да. Анан кээриктер ошону туура эмес көрүп, же болбосо көрө албагандар бар экен. Ошолор жаман комментарий жазышы мүмкүн. Анан акыркы күндөрү жаман комментарий жазганын бардыгын кара списокко түшүрө баштадым да. Бир 50 чактуу адам киргиздим эле, Instagram кадимкидей сонун боло түштү да, жеңилдей түштү. Жуунтуп койгонсу, жуунтуп койгонсу баягы адамдар жок. Анан башка эмелерге кирип менин сүрөттөрүм чыгып калган болсо баардыгы ошол жакта жүрөт да. Жаман нерселер жазып. Бул көрсө бир 50 чактуу эле адам ошо абанын баарын бузат экен да. Андыктан черный списокко тыгыш керек. Келиңиздер. Атактуу комузчу Нурмат Садыровго. Атактуу да. Эми сиз айткандай азыр ырчылар кафеде эле курсагын тойгузуп эле айылга эч ким концерт коюп келбей калды дегендей болбосун. Ушу биз ар убакта ошол көрөрмандарга ушул Бишкектен ырларыбызды, клиптерибизди ушул сиздердин эфириңиздер аркылуу тартылып атабыз. Ошону айылга бир барып келели анда. Курал Чокоев, Байкем экөөбүз баардык айылдагы бир туугандарга ушул чыгарманы тартылайлы кечки Бишкектен. Биз жүргөн айлуу түн айда дегендер ырдап берели анда. Челестетип алалы, айыл, койлор марап атат, ма деп. Суулар агып иттер үрүп атат, суу шакырап атат. Комуз күлөп отурат ар жакта. Кечинде чай ичип бүтүп, тамактанып алып, чырагы ортодо, кырдап аткан учур экен. Биз жүргөн айлуу түн айда
жыпар гүл кайда, көзүңдөн секет болоюн, көрүнүп койчу бир кайра, көзүңдөн секет болоюн, көрүнүп койчу бир кайра, жалбырак жайдын кечени жанаша баскан кезели, тамаша кыял сөз айтсам, тарына түштүң тез эле, тамаша кыял сөз айтсам, тарына түштүң тез эле, тарына түштүң тез эле, гастролго барбай калсак, тарына түштүңөр тез эле. Баракелде. Тармаңыздар, буйрса барабыз. Келиңиздер, эми сиздерге келген суроолор бар экен, колдон келишинче кыскадан жооп берели. Себеби эфирдин экинчи бөлүгү бар, Эмил келет. Биринчи суроодан баштайлы. Нурмат байке, бир суранычым бар дейт. Бир күн мени менен түштөнүп келиңизчи, бир күн мени менен чогуу жүрүңүзчү дейт. Бекназарова Айда дейт, Бишкектен дейт. Рахмат, алдан. Заманың менен куруп калды дейсизби? Албетте. Каниетке кайрасаңыз, түштө эмес, кечки Бишкекте түштөнүп келебиз. Айта кетсеңиз, жооп бере кетсеңиз. Мындай нерсеге передача аркылуу, программалар аркылуу болсо, наоборот, мага да ыңгайлуу болот. Жок, мындай болот да, Нурмат. Бир күн бекер обед. Чакырып. Сиз кылбайсызбы? Сизди чакырып атпайбы? Акчасын мен төлөп берейин деп кой. Ал Нурмат деп атса, мен алып берейин да. Кандай жооп беребиз? Макул. Макул, Макул дейин. Телефон берейин. Же көңүл мен жолуктурайын. Сиз себепкер болуңуз. Мен себепкер болоюн, Себепкер болуңуз. Экөөбүз себепкер болобу? Жо, өзүң эле себепкер боло бер ана. Жо, жегенде эшитип алыңыз, чогуу чара. тартасың Ооба. дедим. Жегенде чогуу чара. Баарыбыз барганда Нурматка кыйыныраак болуп калат да. Жо, биз аянда кетип калабыз, экөө калат. Чоң банкет стол заказ. Тамаша. Буйрса жолугат дейле, өзү байланыштын менеджерлер аркылуу. Анан сүйлөшүп алат. Кийинки суроо, Куралбайке сизди үйлөнүп алат деп эч оюма келбептир дейт. Мен санаам тынч, сизге жетем деп жүргөнчө башкага кетип алыпсыз дейт. Аялыңыз жөнүндө айтып бериңизчи. Турциядан Перизат дейт. Турцияда жүрө берсе үйлөнүп да турабы? Ушун жүрө бербеш керек да, ооз ачып десең. Негизи мен азыркы келинчегим менен 3 жылдан бери сүйлөшөм. 3 жыл мурун таанышып, 3 жылдан бери сүйлөшүп, анан ушул жылы мен өзүм чечтим да. Ушул эле кызды алам депчи, болду, бүттү деп. Бир айланып келдиңиз, бир куруп. Жок, ага чейин бышыш керек экен, даяр болуш керек. Эмнегедир үй бүлөлүк жашоого коркчумун да, эмнегедир. Жашоом бүтүп калчудай болуп эле, байланып калчудай болуп эле. Көрсө өзүнүн кереметтери бар экен, өзүнүн рызкысы бар деген чын экен да. Ошол сүйгөн жарым азыр эми Чолпонтанын кызы болот. Чолпонтага күйөө аламын. Чолпон атага түшүпсүз да? Ооба, ошо менин клипиме тартылып, анан ошо клиптен кийин сүйүшүп кеткенбиз. Жакшы, баракелде. Кийинки суроо, салам кечки Бишкек, Нурмат байке, мен өтө тартынчаак кыз болгондуктан башка аккаунт менен жазып жатам дейт. Мен өтө уялчаак, назик, ыймандуу, жылдыздуу, сулуу кызмын дейт. Жашым 21де дейт. Бирок скромный эмесмин да. Азыркы жазып аткан аккаунтта сүрөтү жок окшойт да. Азыр аягында жазылган экен, жашым 21де дейт, Токтогулдан болом дейт. Атымды билгиңиз келсе мени издеп табыңыз дейт. Кыргыз интернет деген абонент. Кыргыз интернет деп катталган замандаштан келип тур Instagram аркылуу. Рахмат, кубанычтамын ушул. Токтогулдан 21 жашта сиздин талаптарга жооп берет экен. Мен Токтогулданмын, өзүм карындашым экен. Мен издеп табыңыз дейт. Мен издеп жүрөм. Негизи эле. Жакшы, Куралбайке, саламатсызбы? Ишиңизге ийгилик, сизди өтө сыйлайбыз дейт. Уулуңуздун аты ким? Канча жашта ата болгонсуз дейт?
Питер шаарынан Бегимай дейт. Питерден 14 жашка чыгат быйыл. Кудайым буйрса, октябрдын 20-сы. Уулум 16 жашымда үйлөнүп, 16 жашымда ата болгом. Үйлөнгөн элеби? Жок, 17 жашымда ата болгом. 17 жашта. Анан ал кезде өзүм 11 класс болчумун. Анан 1-курста ата болгом да. Ошол. Үйлөнүп атканда мындай уулуңуз менен сүйлөштүңүзбү? Уулуңуз чоңоюп эле калыптыр. Уулуңуз кандай кабыл алды? Сүйлөшкөндөй болгом, бирок кичине таарынычтар бар, сөз. Азыр жакшы эле. Азыр жакшы эле. Кийинки суроо Нурмат байке, апаңызга өтө жакынсыз. Сиз тойдон кеч келесиз, гастролдоп кетесиз дейт. Мен апаңызга санамын дейт. Качан үйлөнөсүз? Апаңыз унчукпайт, бирок жалгыз жаманго дейт, Уулкан дейт. Рахмат Уулкан. Намекти түшүндүңүз? Түшүндүм. Өтө туура айтып атасыз. Себеп дегенде эми негизи апам мен үйдө эң кенжесимин. Башка азырынча апама кызмат кылган келиндери бар. Бирок менде бир үмүт бар. Эң кичүүсү болгондуктан мен максаты ушул жакшы, имандуу, жакшы сени түшүнгөн, бизди сыйлаган кызга туш келсең деп эле тилек кылышат. Анан бардык эле эненин тилеги бирдей эле да, баласы үчүн бардыгы күйөт. Ошондон Кудай буйрса менде да бир ой бар. Албетте ушу апамды сүйүнтүп, Сана болуп мындай ушу кетип атканда сизде ой болду беле, ушу кызга окшоп, Уулканга окшоп, ушу апам жалгыз калды, аялым болсо экөө калбайт беле депчи. Күндө эле болот. Негизи көнүп да калышты үйдөгүлөр. Негизи эле биз чыгармачыл адамдар үйгө турбайбыз да баарыбыз элечи. Баардыгы эле окшош деп ойлойм. Бул оңой оокат эмес. Үйдө жатып алып эле ыр жастырып, клип тарттырып, башка жумуш менен алек болуп жүрө албайсың. Өнөр жолунда ушундай жүрүш керек, дөңгөлөктүн үстүндө, ар дайым аргасы жакта. Анан ага ата-энем көнүп калган. Үйдөгүлөр да көнүп калган. Бир жака кетсем сана тартпайт. Кээде турба, сен ошко кетип калдың беле деп Инстаграмдан көрдүм деп калат. Ошондой эле кээде ошондой учурлар болуп калат. Негизи азыркы учурда ушул апам жанында да күндө чогуу, ошондуктан бир жака кетип атканда айтып, бияка кетип атам, мындай болуп атат деп түшүндүрүп айтам. Ишенип, ак жол эле тилеп күтүп турат. Мен да ойлоном. Жакшы, баракелде. Кийинки суроо Курал байке, той берсек эле сизди чакыра беребиз дейт. Мени көрсөңүз тааныйсыз дейт. Элдин баарын ордунан чыгарып бийлеткениңиз жагат. Кээ бiri мен урушуп кеткен учур болгонбу дейт. Тойдогу кызыктардан айтсаңыз, Жаркынай деген замандаш. Той берсе эле сизди чакырышат экен. Жакшы. Рахмат эмгегиңди баалап ушинтип жазып атканыңарга. Негизи эле кызыктуу окуялар көп тойдочу. Мисалы үчүн мен барып эл бийлетип, шаң бөлөгөн жакшы көрөм да, чыккыла бийлегиле депчи, тойго келген соң деп. Керкилер собрание келгенде отуруп алышат да, мындай. Түппүс болуп, мисири жанына барсаң күлүп да койбойт да. Жаман көрөм. Анан ушундай адамдарга кичине тийишип кетем, такай. Эми хотя бы жылмайып отуруңуз депчи. Анан көп акча чапкан ситуациялар боло элек, бирок жаман көрүшүп, ошол жерде мен мындай жаман көргөн билдирип, характерин түйүп, бетин түйгөн учурлар көп эле болот. Урушуп, эшикке чыгып, раз-нараз жок, андай болгон эмес. Мен өзүм негизи урушка жакын адам эмесмин да. Мындай бир катуу бир ситуация болуп кетсе, мындай сөз менен жайгарып койгонго машмын да. Кечирип коюңуз деген, кечирип кой деген сөз бул чоң аруу эме да. Не деп койчу да? Чоң курал. Жаман ситуациядан чыгып кетиштен. Чоң курал Чокоев деп кой. Чоң курал Чокоев. Бирок мен кесиптеш катары айтып коем. Нурматтан кечирим суроопсуз го бирок. Жок. Кесиптеш катары айтайм, мындай кесиптеш катары дайыма тойлордо биз деле жолугабыз сахнанын артында. Ар кандай болот. Кээ бирлер деле улуулукка салып, ар кандай мындай теңин албай мындай мамиле кылгандар да болот да, ар кандай ситуация болот да сахнанын артында. Мен көзүмө мактап аткан эмес, чыныгы нерсе дайыма жаркылдап эле деп мындай бардыгын тең карап жүрөт да. Ошону сыйлайм, көп киши ошон үчүн баалайт. Жок, сизди кечээ эфирге чакырайын десем, Курал Чокоев менен таарынычым бар деп элеңиз. Ошого айтып атам да, кечирим сурап койгуңуз. Таарынычым. Айттыңыз го кечээ күнү эфир пландалып калган дедим го. Мурда таарыныч болгон дегенди айттым. Тамашалап атам, андай сөз болгон жок кечээ күнү. Тамаша урматтуу көрүүчүлөр. Мурда экөөбүз да таарыныч болгон. Болду беле? Бир жолу.
бирок ал мындай кек сактай турган деле таарынч эмес. Мындай эле завод эмне таарынчы ичти эсте жок экен. Келиңиздер, эстебей эле коңуздар. Нурмат байке, ырчылар Инстаграмда эле милый боло берет. Мындай учурда сөгүнүп эле бир компанияда болуп, тынбай майрамдап жүрөт деп бир досуңуздан уктум дейт. Ушул чынбы дейт, Наргиза Москвадан дейт. Дос. Рахмат Наргиза. Бул баягы адамды наоборот сырттан көрүп, жакшы жаман деп айырмалай берген адамдардын катарында бирөө. Адамды чындап жанынан жакын билген адам эч качан ал адамдын дерегине жаман сөз айтпайт деп ойлойм. Эгер мени чындап мен менен кошо бир компанияда отурган, мен менен жанымда сырдаш болуп жүргөн адам болсо, анда мен дарегиме антип жаман сөз айтпайт болчу. Бул адам сизге окшоп эле мен жөнүндө билбеген адам деп ойлойм да. А мен досторумдун арасында анчалык сөгүнүп сүйлөй турган, менен анчалык аша чаба турган деле адам эмесмин да. Сүйлөшөсүң, эркин сүйлөшөсүң. Чындыгын айтканда өзүңдүн компанияңда сөгүнүп сагынып, ар бир ким эле сөгүнөт. Мен деле сөгүнөм. Анан баягы жакын адамдар менен сөгүнөсүң да. Ал башкача айтып койгондо ал жаман сөгүнөт экен деп башкача айтып койгондо. Бирөө айтса башкача айтып койго. Анан достордун арасында мен деле элге окшош эле баардыгы менен бирдей эле адаммын да. Негизи Инстаграмда милый болуп калсаңарбы ошондой? Инстаграмда деп жазган экен да. Эми Инстаграмда бул биздин элдин адамы болгондон кийин элге пайдалуураак жагын ойлойсуң. Турарак нерсе жазып атамбы, тура нерсе көргөзүп атамбы деп жазып атканда да ойлонуп жазасың, ушул кандай бир пайдасы барбы же бир мындай тура калып алабы депчи. Анан ал жакка кантип жаман нерсе. Бирок Куралбайке түз эле киргизет болушуңуз керек сиз Мен негизи мындай мен милый эмесмин да, карабайсың. Наоборот. Мен милый болсом күлкүнчтү көрүп калбайм ба, сулуулансамчы. Негизи чын баягы Инстаграмда жашоомдагандай болсом ошондой сахнада да жүргөндү, Инстаграмда да ошондой болгонду жакшы көрөм да. Ошон үчүн хейтерлерим көп, жаман жазгандар көп. Бирок баарын жеңип келе табыз дейм. Кийинки суроо Куралбайке, кушпоңуз бекем болсун дейт. Аялыңыз мурда үйлөнгөм дегенде эч нерсе деген жокпу дейт. Соткаңызды карап текшерип турабы дейт. Оорун гүл дейт ош шаарынан. Сөзсүз түрдө башында мындай болгон, кичине ортодо түшүнбөстүктөр ушул айынан. Бирок сүйөт экен десең мени. Сүйүү жеңип кетти дебейсиз. Сүйүү жеңип кетти. Бардыгын экинчи планга коюп, бардыгын баш ийди бардыгына. Эми бул жерден азыр жашоодо кандай гана нерсе болбойт. Азыр көнүмүш адат, элдер пикир келишпес болуп ажырашып кетишет. Азыр андай көнүмүш эле адат болуп калды, андыктан андай нерселерге көп басым кое берсек, жашоодо бактылуулукту таппайбыз деп ойлойм да. Жакшы, баракелде. Анда эмесе сиздерге көрүүчүлөрдөн келген суроолор бүттү. Ал эми биздин даярдалган кыска суроолор бар. Кыскадан гана жооп берели. Биринчи сизден баштайт экенбиз. Аялыңыз менен урушуп көрдүңүзбү? Үйлөнгөндөн кийин. Үйлөнгөнгө чейин урушуп көргөм. Үйлөнгөндөн кийин. Жок, үйлөнгөн урушкан жок. Кудай сактасын. Жашоодо күчтүү адамсызбы? Колдон келишинче. Айылдан кыздар менен көп жүрчү элеңиз? Жакшы көрчүмүн жүргөндү, бирок көппү азбы билбейм. Жетишпей калдым эсептеп дейсизби? Жок, ал кимдегир бирөөгө аз, Канча ушул? кимдир бирөөгө көп. Биз Нурмат экөөбүз үчүн кандай экенин көрөлү деп. Өстүгүн салыштырып көрөлү деп бербейсиз. Бир деп койсоң, Жакшы, кийинки айылдык кыздар жагабы же шаардыкпы дейт. Мен айылдык, шаардык деп бөлбөйм. Адамдын Бирөөсүн тандап кой. Эмесинен да бул ички дүйнөсүнөн. Шаардыгың деле айылдык ой жүгүртүп калышы мүмкүн, айылдык болсо шаардыкча ой жүгүртүп калышы мүмкүн. Так что кыз талашып урушуп көргөнсүзбү? жок. Кыздарды эмне деп алдачу элеңиз? Балдар үчүн сыр болсун. Эч нерсе деле алдачу эмесмин. Мен негизи алдаган жаман көрөм. Дароо эле айтчумун, кыз жактыбы, сен мага жактың депчи. Десең тийбесең кой. Жүр барып кино карап келебиз, ресторанга барабыз. Барсаң жүр деп, барбасаң барбай. Алдачу эмесмин. Жакшы, Нурматка суроо берердин алдында экөөңүздөргө тең суроо бергим келип атат. Кино деп калдыңыздар.
мындай кинодо жүргөндө Нурматты, мындай Нурматтын чөйрөсүндөгү досторун көрүп калам, баарыңарды эле көрүп калам, мындай кыздар менен барбайсыздар да, эмнеге? Балдар менен. Барсаңар же киргизбейсиңерби интернетке? Жок. Кыздар менен, эми достор менен биз бойдок болгондон кийин достор менен эле барган ыңгайлуу деп ойлойм. Жок, кыздар менен мисалы Курал мырза айтпадыбы? Кыздар менен киного, кино шарт эле айтабыз, киного тияка деп деген. Биз наоборот, өзүнчө достор менен туруп эле эс алган, барып келелиби деп барып ушинтип барып калган учурлар болот да. Кыздар менен болобу? Мен эме жүрөгүм кысылбай кенен жүрөм да. Бир кыз менен киного барсам жүрөгүм кысылат мен. Ой, бирөө кандай ойлоп атат. Бизди ошондой менталитетке өз кооптонуп, өз ошондой тарбияланып калганбыз да. Негизи эле биз канча күйрман жоготом деп. Бирөө көрсөм эмне дейт деген менталитетибиз бар да. Бардыгы эле биздин Кыргызстан негизи ошол нерсебиз бар да. А мен ошол нерсеге мен өзүм ошентип калганмынбы? Бир кимде жүрөгүм кысылбай досторум менен барсам кенен кино көрүп, эс алып, чарчап жүргөн анча-мынча стресстен чыгып, киного башка нерсеге кирип аласып келем да. А бир кыз менен барчу болсом, ойлоно берем да мен. Ал кандай, например, мамиле кандай. А ушул убакыт чейин эгер кызга мамиле кылсаң, анда көңүлүмө туура келип аткан кыз болсо, анда мен дайыма киного барып биротоло үйлөнүп алмакмын. Анча бойдок болгонго киного баргандай деле болбой калат экенсиз, кыз менен барсаңыз. Достор менен барган эркин. Сиз бойдок кезде кандай элеңиз? Барчумун мен, акыркы сеанста барчумун. Бекине айтты го. Акыркы сеанс. 23:50 акыркы сеанс, ошондо деле кирип барчумун деп эле. Чет эле болду. Анан ошол азыр бурган айтпай эле коелу. Айтпай эле койбойт. Жакшы, баракелди, келиңиздер. Эми Нурмат мырза, сизге суроолорду узаталы. Сүйлөшкөн кызыңыз бар туруп жок деген учур болгонбу? Чын жооп бериңиз. Бар туруп жок деген учур болгонбу? Жок, кандай болгон эмес. Апаңызга жумушка деп алдап кыздарга барган учур болгонбу? Андай учур болгон. Сен өзүң эле жазсаң керек бул суроолорду. Жок, бул биздин суроолор. Сен өзүң жазсың да мындай. Мени билесиң да, сен мени жатка билесиң да. Ырдап жатып фонограмма билинип калган учур болду беле? Андай учурлар болгон ар бир эле кесипте болсо керек. Сабактан качкан күн болду беле? Сабактан качкан күн бала мектеп убагында болгон да. Кийинки акыркы жолу качан мушташтыңыз? Акыркы жолу мен мушташканым, акыркы жолу мушташканым деле. Мен андай негативный адам эмесмин. Мага негативдүү адамдар да жакпайт. Ошондон эсимде жок, эч ким мени урушкан эмес. Мектеп кезинде мындай азыр чоңоюп калгандан кийин мындай уруш мүмкүн. Мектеп кезинде анча-мынча болушу мүмкүн. Чоңойгондон кийин мен мындай акыл эстүү эле адам болсо жашынакай эле жооп берем. Өзүңүздүн жаккан жана жакпаган сапатыңыз? Өзүмө уйкудан башка. Уйкудан башка. Өзүмө Кудайга шүгүр, бардыгы эле жетиштүү, бардыгы эле жагат. Жакпаган сапат билбейм мен. Аны мен аны байкабай кылып алып бирөөгө жакпай калышы мүмкүн да. Адамга өзүнүн минусу көзүнө көп деле билинбейт да. Кээде жалкоолук гана ушу жакпай атат деп эсептейбиз да өзүбүз. Мен оюмча ушул анча-мынча уктап калган, жалкоолук кармап кеткен учурлар эле жакпай калат да. Жакшы, баракелди, сиздерге чоң рахмат. Ишиңиздерге ийгилик. Мен сиздер менен коштошом. Жалпы кыргыз эли сиздер менен коштошом. Кийинки шемби күнү көрүшөм. Ал эми микрофонду кесиптешим Эмил Эсеналиевке өткөрүп бермекчимин. Ассаламу алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр. Кайрадан кечки Бишкек, кайрадан биздин студияда экинчи алып баруучу мен Эмил Эсеналиев. Кандайсыңар жигиттер? Ассаламу алейкум. Куш келипсиздер. Валейкум ассалам. Өзүңүздөр түшүнгөндөй, мен бул кечки Бишкекте экинчи алып баруучумун. Сиздер менен оюн зоок кылабыз дегендей, тамашаларды кылабыз. Азыр биринчи оюндун шартын түшүндүрө кетейин. Бул жакта экранда бир сүрөт катылган. Ал сүрөттө эки адам кошулуп турат. Кимдер экенин табышыңыздар керек. Түшүндүкпү? Түшүндүк. Даярбыз, Анда эмесе бизге экранга сүрөттү коюп бериңиздер.
Айгерим Расул кызы менен. Экинчиси курал ким деп ойлойсуз? Мына биринчиси Benim аябай тааныш көрүнүп атат. Экинчиси тааныш көрүнүп атабы? Аябай Мына тааныш. жаныңарда жүргөн эле бирөөдөй, э? Мына Жаман жанында жүргөн эле да. Ооч. мындай карады эле ондайына. Иә, мынандай гана. ырдап атканда да мындай, Ие, бул мен ғой. Иә. Кара. Мен ғой. Бирок, болду, таптı. Эки калып турбайбы? Азамат. Мен Курал Чакаев менен Айгерим Расул болду. Азаматсыңар. Эми экинчи сүрөт. Мен го. Мен го де. Мен да бармынбы биякта деп койсуңдур. Азыр бул жакта мындай. Бул сүрөттө 3 адам катылган. 3 адам. 3 адам. Чö, 3 адамды табышыңыздар керек. Үстү бир адамдыкы, ортосу бир адамдыкы. Көз кимдики болду? э? Асты. Мирбек Атабеков. Сиздин вариантыңыз Нурмат. Азыр. Сакал мен окшойт. Сакал сиздикине окшош бекен. Бирок ооз жагы башка бирөө. Ооз жагы меникиндей болуп атабы? Мындай го мындай. Нагыл ушунча түшкөн бирөө экен да мындай. Инстаграмга. Так, Көз Нурмат, Мирбек Атабеков. Бирөөсүн да таппай атасың ба? Мирбек Атабековду таап атам. Мирбек Атабековду таап атасың, э? Кайсы жери? Ошол көз жагы, э? Аха. Мо орто мурунду таппай атам да ким экенин. Ошо эки мурун кошулуп кетиптир да. Ошон үчүн билинбей атат да. Мисалы меники менен эле Нурматтыкын кошуп салса мурун деле болбой калат да. Ичкилеп эле барбайып кетсе. Ошондой эле да. Так, буну таппай калдык биз. Вариант жокпу Курал? Мо ылы жагы Урмат Үсенов го дейм, э? Же мен элеби? Сакалымда мен мурун ушундай сүрөттөрүм бар эле да. Ошо. Мен оюмча көз үстү мен мындай ойлонойм. Мен чынын айтканда мен деле билбейм. Мен оюмча үстү кайнат Примбердиев деп ойлоп атам. төйөт. Бир ушундай прическасы бар. Туурабы? Кайрат дейсиң да? О, Кайрат болушу мүмкүн. Ортосу Көз. Ортосу мындай, бул жак капталы Мирбек Атабеков экен да. бул жак каптал Мирбек Атабеков. Мында капталда Бир жак мурду да атпайсың. Иә. Бир мурду. Жок, мындай үстү. Ушундай элеби? Миягынан биякта бирөөнө бөлүп, миягын Анчалык чачтак жок. Анчалык майда Анчалык барбагыла. Анчалык майда эмеспиз да. Мо стилдики. Кыз болушу мүмкүнбү? Сакалчан кыз пока Кыргызстанда. Сакалчан кыз да. Жок, балким могу жери бирөөнүкү, бул жагы башка бирөөнү. Миягын дейсиңби? Жок, мен оюмча могу мурундан баштап былды бир адам го дейм. Койчу, Кыз болбосо экен, Кудай сактасын. Бизге көргөзүп бериңиздер. Мирбек Кайрат Примбердиев туура таптыр. Мирбек Атабековду туура таптыр. Турбачыганан Арсен экен. Эң сонун турус, э? Азыр эми биздин экинчи конкурсубуз мындай. Азыр Токсон жана ооз кимдики ошондо? Ооз Арсендики. Ооз Арсендики. Кайра көргөзсөңөр? Бирок кичине ичкертип койгон экен да. Мирбек Атабеков менен Кайраттын башында тууралаш үчүн бир аз ичкерткенге туура келиптир. Ошончо таппай калдык да. Болбосо тапмак окшойбуз. Тапмакпыз. Бирок муякта мындай бир карасаң Ильяс Андашка да окшошуп кетет экен, могу адам, э? Күчөнү бир кошуп. Ерлан Андашев окшоп кетет экен. Сүрөттө. Давай кеттик. Анда эмесе биздин экинчи конкурсубуздун шартын түшүндүрө кетейин. Алдыңыздарда мынакей кандай айтсак болот? Көз байлама деп коеюн. Жаңы сөз чыгардым. Көзүбүзгө тагабыз. Көз байла, көз боечу дейбиз. Көз байлама. Жок, азыр биринчи курал ооба, сиз жагыңыз. Азыр сиздин алдыңызга бир нерсе коебуз. Бир жандыкпы, же жансызбы бир нерсени коебуз. Сиз кармалап эмне экенин табышыңыз керек. Өтө ыргытып ийбеңиз. Балким айта албайм. Ошон үчүн сизге биринчи коюп берейин. Нейди? Сиз даярсыз, Даярмын. Сиз даярсыз. Так.
Сен мен өзім қарамасам. О, болот. Просто ушул жерде. жерден Ушудан баштайын. ылдый кармап, акырын кармап көрүңүз. Бул эмне? Баштай берсем болот, Болот. Ногу? Ошол. Мына кармап көрүңүз, эмне? Бир оюнчук экен бул, Иә. Түшүп кетти окшойт, Оюнчук, Оюнчук. Эмне оюнчук? Сыйпала ойлогон салы уже уюгуна кирип кетти. Бул эме оюнчук. Машинка го дейм, Ача берсеңиз болот. Тилекке каршы жаңылышып калдыңыз. Бул бардыгыбыз машинада угуп жүргөн эле аук шнур деп коелу. Ушундай айта берели. Бул эмне жыландай эмне кетти? Булбу? Бул бир аз жан кирип турат да мына. Мен өзүм бармаган нерсе баарына жан кирет. Так. Норматив даяр. Эй, чиштебе. Жүрөк түшүрөсүңбүз. Пис. Эме кылыңыз. Йо, нормат. Тиштеп атат дейт. Сен немең өтүп атат да приколдоруң мага. Канчадан өтүп атат? Канчадан алып атасың? Кымбат эле. Жаптыңбы, нормат? Эчтек көрүнбөйдү. Эркекче. Эркексе. Өлүп кетейин. Ой, өлбө го. Сен өзүң элдер кайсытыр оюңа билет. Шата чында эле кыймылдачылар да эмеспи? Стоит. Эме кыл. Эми акырын колуңду алдыга коюп кое берсең болот. Яка? Ушундай эле ары керек. Ач көздү ачкан болбойт. Чиштебейт, бирок чиштебейт. Бирок андай жагы жок, Жок, чиштеген жагынан коркпойм, билбейм, балким сен да мындай кыймылдачы болсоң, жиркен качат эле да. Ох. Эй, аваля. Иә. Чаппа. Иә. Чапсаң чиштейт да, мой чочуп атпай. Жөнчө. О да, чаппа да. Акырын сылап кармасаң экен. Эмне деп ойлойсуң, кел. Нурбат. Игрушка турбай. Игрушка. Өзүңө ишене албайбы? Туруп деле коркпош керек экен. Жок, монткенде мындай ойлодум да, мынтса качат го депчи. Кыймылдабайчы да. Эң жакшы. Колго көз чалгандан Мага бер. Алтышкан десе. тиштеп атат да бул. Азыр эми мындай кылалы. Алдыңыздарда экөөңөрдө бирден кагаз турат. Каалаган тандагыла. Анан ошол жактагы тапшырманы бизге аткарып бересиңер. Да. Нурмат. Окуй албай атасыңбы? Жок. Жемде сөгүнгөн сөздөр бар экен. Жатпайт деген макалдын башын табыңыз дейт. Жатпайт деген? Жатпайт деген. Аха. Көрүштөйүнбү? Жок, көрүп атам. Угуп атам. Жатпайт деген. Ошонун алдындагы сөздөрүн значит толукташ. Башындагысына. Бул кызды үйдө кыл жатпайт. Азаматсың. Дароо табам. Ушундай акылдуу досум бар да. Эми кийинкисин куралга бербейлиби? Ошентип эле да. Эки Эки суроо экенде бияка. Музоосун жоготуп жиберген уйду туурап бериңиз дейт. О, мына сизге атайын. Сиз менин билишимче курал актерлук чеберчиликти бүткөнсүз. Актерлук чеберчиликти бүткөм. 5 жыл окугам. 5 жыл окуган. Диплом турат. Чаңдап. Мына актерлор биякта. Мына азыр гана тапшырма ошондо кандай болду? Дагы бир жолго айтылып кой. Музоонун эмесин билесиңер да. Ай шашпай айткам да. Уйга окшпай калды бирок эчте. Жок, сизге болду, окшошту, просто сиздики жана ичип алган жана букалар бар го, ошондой болду да. Келип туруп, жанына бөтөлкөлөр таппай калган кезде бакыргандай. Мен уйду мисалы үчүн баш ордуна отуруп турганда ошондой окуп атты окшойт да. Менимче эң эле жакшы деңгээлде ушул болду окшойт. Мисалы мага деле айтса мен муну туурай албайт болчумун да.
Себеби Кийинкисин жолугу алды. жолуга электин да пока. Анда мага келди анда кезек. Жоготкон музол уйлар менен сүйлөшө элекмин да. Алар менен Чала спортикти турап бериңиз дейт. О, Экинчи суроо. чала спортчиктин менин оюмча Улатсың эби. жок. Аны Кыргызстанда Ал башка любой турайт. Гүлгөнүн турап берди. Дегенде Ой, Мен сага бир ойноп берейин сен. койчу, жаман. Жарасың го брат. Капталда жаман көрүнөт экен чынында. окшошту. Түшүндүм эми деп. Эми окшошту бир аз. Бирок мага жакшы окшоп атат да. Менин оюмча бул биздин көрүүчүлөрүбүз аны баалайт. Дайыр жол эмеспи? Дайыр жол. Дайыр жол. Мен турап берейин. Сен айтсаң. Бул эме да жаңы от алып аткандагысы. Анан ары келет. Сиздин эми экинчи тапшырмаңызды көрөлү. Меникине кийимден бир куплет ырдап бериңиз дейт. Менимче экөөңөрдөн ырдап берсеңер жарашат го дейм. Ошону менен бүтүп тастайбыз го дейм, Ооба. Ак мөңгүлүү асказолор талалар элибиздин жаны менен барабар сансыз кылым ала тосун мекендеп сактап келди биздин ата бабалар алгалай бер кыргыз эл азаттыктын жолунда өркүндөй бер өсө бер өз тагдырың колуңда Чоң рахмат, кечки Бишкек биз менен болуңуздар.